Salamatсыңарбы? Бүгүнкү видео сабактын темасы келбетти өлчөө. Келбетти өлчөө темасында сабактын практикалык структурасы, өлчөм алуучу тегиздиктер, өлчөмдүк белгилер жана келбетти өлчөө. Бул сабактын максаты адамдын фигурасын өлчөөнү үйрөнүү болуп эсептелинет. Келбетти өлчөөдө биз биринчи эле кайсы тегиздиктерде өлчөлөр алынат экенин ошону аныктап алалы. Адамдын келбети көлөмдүү болгондуктан ал 3 тегиздикте алынат. Адамдын фигурасын шарттуу түрдө оң жана сол жака бөлүп, анан кийин тигинен түшкөн тегиздик бул сагиталдык тегиздик деп аталат. Ошондой эле адамдын келбетин шарттуу түрдө алдыңкы жана арткы бөлүккө бөлүп, тигинен түшкөн тегиздик фронталдык деп аталат. Жана туурасынан түшүп, адамдын келбетин шарттуу түрдө жогорку жана төмөнкү бөлүккө бөлгөн тегиздик трансверсалдык тегиздик деп аталат. Демек, адамдын келбетин ушул 3 тегиздикте өлчөйт экенбиз. Өлчөгөндөн кийин өлчөмдөрдү сөзсүз түрдө өлчөмдүк белгилер менен белгилейбиз. Алар орус тилинен алынган сөздөрдүн баш тамгалары менен белгиленет. Мисалы үчүн, курчамдар О тамгасы менен белгиленет. Бул акбат деген орус тилинен алынган. Ал эми индексин көрсөтсөк, мисалы үчүн грудь деген сөз бул көкүрөк курчамы болуп эсептелинет. Узундуктар Д тамгасы менен белгиленет. Ошондой эле индекси кайсы жерде өлчөп турганын көрсөтүп турат. Д деген длинасы деген сөздөн алынган. Ал эми ДТП деген талия переда деген сөз, башкача айтканда белдин узундугу алдынан. Бийиктиктер В тамгасы менен белгиленет, высота деген белгиленет. Мисалы үчүн Г-ны койсок, высота груди, көкүрөк бийиктигин билдирип турат. Ошондой эле кеңдиктер Ш тамгасы менен белгиленет. Ширина деген сөздөн алынган. Индекси плечо, допустим, ийиндин кеңдигин билдирип турат. Бизге керектүү негизги өлчөмдөр ушулар. Мисалы үчүн С болсо, бул центр грудь дегенди билдирет. Негизги берилүүчү белгилер ушулар. Эми ушул белгилер боюнча биз келбетти өлчөйт экенбиз. Келбетти адамдын фигурасын манекенинде өлчөйбүз. Мен бул жерде белгилеп койдум. Курчамдарды, бийиктиктерди кайсы линия боюнча өлчөйт экенбиз. Биринчи эле өлчөгөндө курчамдардан баштайбыз. Курчамдардан. Мисалы үчүн боюн курчамы, моюнду курчап, ушул линия боюнча өлчөйбүз. Алган өлчөмдөр сөзсүз түрдө курчамдар жарымы жазылат. Жарымы дегенибиз бул, значит, С тамгасы менен билдирет, середина дегенди билдирет. С дегенибиз шеи, моюн курчамынын жарымы. Вот өлчөмдү жазабыз, моюн курчамын өлчөдүк. Бирок өлчөнгөндүн жарымын жазабыз. С деген бул середина, шеи дегенди билдирет. Башкача айтканда курчамдын жарымы, моюн курчамынын жарымын С тамгасы менен белгилейбиз. Индекси болсо шея, бул моюн дегенди билдирет. Биз азыр өлчөгөндө 36 чыкты. 36-нын жарымы 18 болот. Сантиметрде көрсөтөбүз. Так, кийинки өлчөм көкүрөк курчамы. Көкүрөк курчамы мына көрсөтүлгөн линия боюнча көрсөтүлөт, өлчөнөт. Өлчөп атканда бир палец, бир бармак ичинде туруш керек. Анан тыгыз, бош эмес, көп тартпай, свободно өлчөйбүз. Бизде 83 чыкты, 83-тün жарымын жазабыз. Бул дагы жарымы жазылат. Значит, көкүрөк курчамынын жарымы. 83-тün жарымы 42
41 yarım. Bel kurçamının yarımı. Kelbetin en iç gelgen, iyilgen yeri bel kurçamı. Bu esepteliler. O bel kurçamındağı yarımın cazavuz. Sığıtı damgasымен belini seridine tali degen sözü bildirir. 59 bolsa 29,5 santimetre. Canbaş kurçamının yarımı. Canbaş kurçamı en çıkıp durgan toçkalar arkalı kaptalından durup ölçönüt. Bunun dağı yarımı yazıladı. Seridine biodra degen söz canbaşın kurçamının yarımı. yarım. Kurçamlar büttü şimdi. Yemi uzunluklar ölçüyoruz. Uzunluklar büyüklükler. Bu kökürök büyüklüğü moyun toçkasının tüyünün köküröktün uçuna çeyin ölçünüt. 23 santimetre. Bu kança çıksa oşul özü yazılat. Büyüklükler bu damgasымен belirletilen biz. Belden uzunluğunu ölçüyoruz. O şöyle büyüklük neme kökürök büyüklüğünü ölçüyoruz. Toçkadan belge çeyinki aralık. Dalının uçukları arkalı ölçü gerek. 45 santimetre. Diline avlat bu. Dırtısı diline tali spinni degenini bildirir. Bu dağı özü yazılat. Kança çıksa oşonun özünü yazarız. Bu diline talyanı yok yöntem ölçüyoruz. Artıncana aldın ölçüyoruz. Kökürök toçkası arkalı belge çeyin. Uzunluklar bitti. Eşe kolun uzunluğu var. Bu жерде bizde hem kolun uzunluğu yok bulgan için hazır kenglikleri ölçölü. İyin kenglik o şöyle toçkağızdan iyindin şuna çeyinki toçkağa çeyin ölçünüt. Bu dağı kança çıksa oşul özü yazılat. Dalının kengliğini ölçüyoruz. Çunkurçalardan aralığı iki çunkurçanın bul dağı bul ekiге bölünüp yazılat. Şivna spini degenini bildirir. Şısı 15 santimetre. Kökürök kengligi. Kökürök kengligi köküröktün uçundan 10 santimetre жоғары tuğra ödelde bolboy ölçünöt. Aldı dağı 15 santimetre boladı. Так, ayaldardın kelbetinde daha bir ölçüm var. Bu iki kökürök aralığı. İki kökürök aralığı, значит, köküröktün uçlarından ölçünüt dağı, bunun dağı yarımı yazılat. Nakırkı diline giyimden uzunluğu söz türde artacağından moyun toçkasından ıldıya karay ölçünüt. Mesela için biz manekenin uzunluğunu alattırgan bolsak, 75 santimetre alsak, tak. Biz ölçüp büttük. Giyimden giyimler için
ушул өлчөмдөр алынат жана кийинки конструкциялар үчүн негиз болуп алынат.